Урматтуу Кыргыз Түрк Манас университетинин студенттери, сүйүктүү достор, менин аты жөнүм Бектурсун Сыдыков, экономика жана башкаруу факультетинин менеджмент бөлүмүнүн өкүлү болом. Ушул студенттик кеңеш башкармалыгынын быйылкы шайлоосуна күчтүү, чыныгы бир татыктуу команда менен аттандык. Ушул студенттик кеңешке аттанып жатканда эң башкы максатыбыз университетибиздин өнүгүшүнө бир аз да өз салымыбызды кошуп, университетибиздеги студенттердин өзүн өнүктүрүүсүнө бир колдон келген күч аракетибизди жумшоо максатында аттандык. Биз ошол шайлоого аттанып атканда эң күчтүү, бир чыныгы өзүнүн ишин мыкты билген мүчөлөрдөн куралдык, максат койдук. Биздин ошол түрк кеңеши бар, баарыбыз билебиз, алты мамлекет мүчө болгон. Биз ошол түрк кеңешинин жолун улап, улуулардын жолун улап, биз түрк дүйнөсүнүн жаштарын да бириктирүү максатында долбоорлорду, программаларды камтыганбыз. 2 жылда бир өтүп келаткан дүйнөлүк көчмөндөр оюнун, эгерде ушул биздин университетибиздин жетекчилиги колдоп берсе, Түркия Республикасынын элчилиги, ТИКА фонду колдоого алып бере турган болсо, биз ошол университеттерге ылайыкташылган чакан бир формасын, түрк дүйнөсүнүн университеттеринде бир ойноло турган бир ушул көчмөндөр оюнун уюштурсак деген программага камтып кеткенбиз. Ал эми студенттердин өзүн өзү өнүктүрүү максатында, өнүктүрүү тарабынан «Дасыккан кесипкөй адистен бир кеңеш» деген ай сайын семинар, конференцияны уюштуралы деген программабызда камтылган. Ал кесипкөй адистин Манас университетинен бүтүп бүтпөгөнү маанилүү эмес, эң башкысы өзүнүн кесибинин чыныгы кесипкөй адиси болсо, ошол биздин ошол кесипте билим алып жаткан студенттерге бир дем күч, мотивация берүү максатында ушул семинар, конференцияны уюштурабыз деген планыбыз да бар. Эгерде буюрса, өтүп калсак, сөзсүз ал нерсени жүзөгө ашырабыз. Бир чоң чоң маданий иш чараларды дагы бир университеттер аралык деңгээлде өткөрүүнү пландап жатабыз жана бир студенттер катары, жаштар катары өткөндөрдү унутпай, эскерип жүрөлү, эскере жүрөлү деген максатта «Манас өткөндөрдү унутпайт» деген атта программабызга ушул багытта дагы коштук. Эки өлкөдөн чыккан чын атактуу инсандарыбызды эскерүү максатында, ошолордун урматына бир эскерүү кечелерин уюштуруу пландарыбыз да каралган жана ушуга окшогон бир канча бир артыкчылыктуу багыттарыбыз бар. Ушул программаларыбызды ишке ашыруу үчүн, урматтуу бөлүм өкүлдөрү, сиздердин колдооңуздарга муктажбыз. Сиздердин колдооңуздар менен гана, эгерде биздин ушул топ, көпчүлүк топ менен кире турган болсок, мына ушул программаларды жүзөгө, ишке ашырабыз. Биздин топтун ичинде мен өзүм баштаган Бейданур Кулак деген Түркия Республикасынан бөлүм өкүлү бар. Андан кийин Баяна Караева, Алибек Тургунбаев, Хамза Рахатбеков, Нуриза Раева, Нурайда Өмүрбекова, Сейитжан Балжы, Айпери Эшенкулова, Руслан Алиев деген мына ушул менин командамдагы, биздин командадагы бөлүм өкүлдөрү. Мына ушул татыктууларга өз добушуңуздарды берсеңиздер, жогорудагы айтып өткөн биздин программанын артыкчылыктуу багыттарын жүзөгө ашырганга колдон келген күч аракетибизди жумшайбыз.